Евразиялык экономикалык биримдикти түзүү тууралуу келишимине 2019-жылы 5 жыл, Евразиялык интеграция идеясына 25 жыл толот. Биримдиктин ичинде капитал, кызматтар, товарлар менен жумушчу күчүнүн эркин кыймылы камсыз кылынган. Нурсултан Назарбаевдин демилгеси биримдикке мүчө мамлекеттердин экономикасынын жигердүү өнүгүшүнө таасир этти. Когда вообще создавался по инициативе нашего... Өлкө башчысынын сунушу менен ИАЭП түзүлгөндө экономикалык прагматизм ыкмасы негизге алынган. Башкача айтканда, биздин өлкөлөргө биримдик алкагында иш алып баруу абдан эффективдүү болду. В Российском экономическом союзе Артыкчылыктарды мүчө өлкөлөрдөгү өнөр жай өндүрүшүнүн көрсөткүчтөрү далилдейт. Ал 2,7% өстү. Бештиктеги өлкөлөрдүн көбүндө өсүш көрүнүктүү болду. Белгилеп айтканда, Казакстанда өнөр жай өндүрүшү 7, Кыргызстанда 11,5, Арменияда 13%. Өсүш машина куроо, металлургия, автомобиль чогултоо, кийим тигүү, металл өнүмдөрүнүн өндүрүшү, эмерек өнөр жайында көрүнүктүү байкалат. Биримдиктин ичиндеги ишканалардын жүгүртүү каржысы да жогорулаган. Казакстандагы өндүрүлгөн дайын өнүмдөрдүн азыр бүгүнкү күндө Ресейге... Казакстанда өндүрүлгөн даяр өнүмдөр азыркы күндө Орусияга, Беларуска, Кыргызстанга экспорттолуп жатат. Ал 13-14 жылдардагы деңгээл менен салыштырганда бүгүнкү күндө 25-30% өскөн. Бул Казакстандын өндүрүштү өнүктүрүүгө, чийкизат экономикасынан кайра иштетүү экономикасына өтүүбүзгө чоң мүмкүнчүлүктөрдү жаратат деп эсептейбиз. Өңдөө экономикасына өтүүбүзгө үлкен мүмкүндүктөр туудурат деп эсептейбиз. Улуттук экономика министрлигинин статистика комитетинин маалыматына таянсак, ушул жылдын биринчи жарым жылдыгында Казакстандын ИАЭП мамлекеттери менен өз ара соодасы өскөн. Товар жүгүртүүдө Орусиянын салымы басымдуу. Мисалы, быйылкы 9 айда бир гана Түндүк Казакстан облусунун ИАЭП өлкөлөрү менен ортодогу товар жүгүртүүсү 266 миллион АКШ долларына жеткен. Экспорт көлөмү 14% өсүп, 42 миллион долларды түзөт. Башкача айтканда, бул биримдикке мүчө өлкөлөрдүн рыногуна кирип, тыгыз соода саттык орнотуу өлкөнүн экономикасын алдыга жылдырууга таасирин тийгизип келе жатат деген сөз. Важным аспектом также является, как президент, собственно говоря, отмечает. Президент ички өнүмдүн сапаттуу түрдө өнүккөнүн белгилеп көрсөттү. Башкача айтканда, мунай өндүрүлүп, казма байлыктар казылып, аймактан буудай экспорттолгондон сырткары аны сапаттуу түрдө иштетүүгө басымдуулук берилди. Мына ушундай шарттарда Евразиялык экономикалык биримдиктердин өнүгүүсү сапат жагынан алганда эффективдүүрөөк болот. 2016 жылдын 9 айында ИАЭП Вьетнам менен эркин соода аймагын түздү. Ал эми бугу айында Астана экономикалык форумунда Иран менен ушундай соода аймагын түзүү тууралуу убактылуу келишимге жана биримдик менен Кытайдын ортосундагы соода экономикалык кызматташтык тууралуу келишимге кол коюлган. Формирование цифровой экономики дальнейшее и те инициативы, которые мы сегодня... Казакстан бүгүнкү күндө санариптик экономика түзүүгө басымдуулук берип жатат. Эмгек биржасын, ачык сандык платформа түзүү башкы милдеттердин бири. Эл аралык рынокторго чыгып, эркин соода аймактарын түзүү дагы бир маанилүү маселе. И, конечно, для нас очень важно это вопрос декларации о дальнейшем развитии интеграционных процессов. Евразиялык интеграциянын экономикалык мүмкүнчүлүгү толук пайдаланыла элек дешет адистер. Азыр биримдиктеги мамлекеттердин алдында жалпы кызыкчылыктарын жамааттык түрдө билдирүүгө, сырткы өнөктөштөрү менен эффективдүү мамиле түзүүгө мүмкүнчүлүк жаралып жатат. Эл аралык мамилелер боюнча Евразиялык кеңеш Евробиримдиктен Борбор Азия боюнча жаңы стратегиясына арналган өз сунуштарын жарыя кылды. Документке Евробиримдиктен Борбор Азия менен 2020-2027 жылдар аралыгындагы байланышты бекемдөөгө багытталган идеялар кирген. Жаңы стратегияда Евробиримдиктен аймак боюнча планы түзүлдү. Карым-катнаштын эффективдүү жактары жана атаандаштык тараптарды так баалоого маани берилген. We are clearly seeing an important role of Kazakhstan as an engine. Казакстан биздин негизги соода өнөктөшүбүз жана Евробиримдик силердин өлкөңөрдөгү эң алгачкы инвестор. Биздин карым-катнашыбыз кандай деңгээлде экендиги баарына белгилүү деп ойлойм. Биз бул байланышты мындан ары бекемдөөгө кызыктарбыз. Really a rich spectrum of our relationship. Сунуштарды тааныштырууда консультативдик кеңеш мүчөлөрү, абройлуу саясатчылар, Европа мамлекеттеринин мурунку президенттери жана министрлери, британиялык жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү жана казакстандык дипломатиялык корпустун өкүлдөрү катышты.
Казахстан рассчитывает на дальнейшее сотрудничество. Казакстан евро биримдик менен стратегиялык карым-катнашты улантууга кызыктар. Бул карым-катнаш кеңейтилген өнөктөштүк байланышынын негизинде түзүлөт жана жакында толугу менен күчүнө кирет деп ишенебиз. Эл аралык мамилелер боюнча Евразиялык кеңеш Борбор Азияга адистештирилген көз карандысыз пикирдештер аянтты. Кеңеш мүчөлөрүнүн айтымында келечекте анын жумушу аймактын белгилүүлүгүн өстүрүп, Европа менен Борбор Азия өлкөлөрүнүн ортосундагы экономикалык жана саясий байланыштарды бекемдөөгө багыттала берет. Суу ресурстарын эффективдүү башкаруу, жайыттар менен эгин талааларын убакыт талабына ылайык жакшыртуу, айыл чарба комплекстерин санариптик технология менен жабдыктоо. Борбор Азия өлкөлөрү үчүн ушул жана башка маселелер Алматыда өткөн агротехникалык саммитте талкууланды. Иш-чарага аймак республикаларынын мамлекеттик органдарынын өкүлдөрү, ишкерлер, фермерлер, ошондой эле тармактык университеттердин окумуштуулары катышты. Жолугушууда Казакстандагы сууга таянттарын эки эсе көбөйтүү маселеси каралды. Эл аралык каржы институттарынын колдоосу менен 256 000 гектарды өздөштүрүү ишин жүргүзүү сунушталды. 1,5 миллион и жаңадан восстановление жасайтын 167. 1,667 000 гектар жерди жеке менчик мамлекеттик өнөктөштүк аркылуу ишке кошобуз. Максатыбыз айыл чарбасындагы өнүмдүүлүктү 2,5 эсеге жогорулатуу. Өнүмдүүлүктү 2,5 эсеге арттыруу. Энергия сыйымдуулукту жана атмосферага зыяндуу чыгындыларды төмөндөтүү, калдыктарды кайра иштетүү жана сууну тазартуу. Астанада Казакстандын жашыл экономикага өтүү маселелерине арналган эл аралык конференция өттү. Жолугушуунун катышуучулары өнөр жай ишканаларына эң мыкты жеткиликтүү технологияларды киргизүүнүн өзөктүүлүгүн белгилеп көрсөтүштү. Сущность наилучших доступных технологий – это и возобновляемые источники энергии, это и новый подход к управлению. Эң мыкты жеткиликтүү технологиялардын, анын ичинде кайра жанма энергия булактарынын мааниси жогору. Бул ишканадагы жараяндарды башкарууга жаңыча көз караш. Ошондой эле өнөр жайда экологиялык талаптардын милдетти сакталуусуна комплекстүү түрдө келүү ыкмасы десек да болот. Биз азыркы тапта Казакстанда экологиялык чечимдер комплексин даярдоо, мыкты жана жеткиликтүү технологияларга өтүү аракеттери жасалып жатканына күбө болуп жатабыз. Перехода на принцип наилучших доступных технологий – это в принципе то, что, как мы видим, начинает свое движение и в Казахстане тоже. Жашыл долбоорлорду киргизүү жана тармактагы мыкты тажрыйбаны ийгиликтүү колдонууда Казакстан коңшу өлкөлөрдүн мыкты тажрыйбаларын алат. Белгилеп айтканда, республика Орусиядагы экологиялык саясат борбору менен кызматташууга кызыктар. Такое взаимодействие поможет нам координировать наши действия по переходу промышленности на принципы наилучших доступных. Ушундай кызматташтык бизге өнөр жайды эң мыкты жеткиликтүү технологияларга өткөрүүдөгү иш-аракетти айкалыштырууга мүмкүнчүлүк берет. Азыркы тапта Европа өлкөлөрү, Түштүк-Чыгыш Азия мамлекеттери сызыктык экономикадан алыстап жатат. Сызыктык экономика деген эмне? Ал өнүмдү өндүрүп, пайдаланып, таштандыга таштоого негизделген. Ал эми азыр ал циркулярдык экономикага көңүл бөлүп жатат. Башкача айтканда, калдыктар чийки зат катары пайдаланылат. Ушинтип таштанды полигондору азаят, адамдардын өмүр сүрүү абалы жакшырат. Ишканалардын иштөө эффективдүүлүгү өсөт, мыкты жеткиликтүү технологиялар дегенибиз ошол. Людей и улучшение, в то же время повышение эффективности работы предприятий – это и есть вот те самые принципы наилучших доступных технологий. Азыр Казакстанда кайра жанма энергия булактарынын үлүшү өлкө аймагында өндүрүлө турган энергиянын жалпы көлөмүнүн 1%га жакынын түзөт. Ошентсе да 2020 жылы бул көрсөткүчтү 3%га жеткирүү көзөлүп жатат. Өлкө кайра жанма энергия жана жашыл технологиялар тармагындагы европалык лидерлер менен кызматташып олтуруп, чет өлкөдөн инвестор тартууга басымдуулук берүүдө. Евро биримдик Казакстан менен энергия эффективдүү жана суу үнөмдөгүч технологиялар тармагында тыгыз кызматташтык орноткон. Буунун өнүгүү программасы силердин өлкөдө жашыл экономика моделине өтүү боюнча 4 долбоорду ишке кошту. Мисалы, бир мектепке суу пайдалануунун пайдалуу технологиясы киргизилип, күн батареялары, фотосенсордук крандар жана күн өскана үчүн суу чогултуунун атайын системасы орнотулду. Ал эми Актобеде дамбаларга суу агымын жолжоболоштура турган атайын сенсорлар, суу селинин коркунучун алдын ала аныктай турган курал орнотулду. Бул евро биримди каржылаган долбоорлордун мисалдары жана алар мыкты технологияларды киргизүүгө таратууга багытталган. Серепчилердин пикиринде Казакстанда жеткиликтүү технологиялар эрежелерине өтүү жараянына 10 жыл убакыт кетет. Биринчи кезекте өтө ийгиликтүү жашыл тажрыйбаны экспорттук мүмкүнчүлүгү бар товарлар менен өнүмдөрдүн өндүрүшүнө киргизүү көздөлгөн.
КМШда биринчи жолу Маңғыстау облусунда Гео сейил багы курулат. Азыр ЮНЕСКО адистери керектүү археологиялык жана табигый маалыматтардын талдамасын жасап жатат. Өлкөдөгү тарыхый маданий эстеликтердин 1/3 бөлүгү ушул аймакта жайгашкан. Бул жерде 13 000 эстелик бар. Анын 20га жакыны Гео сейил багы аркылуу ата мекендик жана чет өлкөлүк саякатчыларга тааныштырылат. Коноктор Маңгыстауда гана кездеше турган Султан Үпи, Шапкак ата сыяктуу жер алдындагы мечиттер, шаар сыяктуу чоң таштар, казуу жумуштары жүрүп жаткан байыркы шаарларды кыдырып көрө алышат. Турист, если он будет слышать, что здесь создан... Ушул жерде ЮНЕСКОнун камкордугу менен Гео сейил багы түзүлгөнүн угушса, туристтердин кызыгуусу жогорулайт. Бул казактын улуттук кол өнөр ишканаларын кайра өрчүтүп өнүктүрүүгө дагы бир себеп болот. Казахские национальные ремесла. Өз жериңди таанып бил жаңы демилгесинин алкагында мектеп туризмин кайра жаңыртуу көздөлгөн. Ушул багытта аймакта бир нече долбоор ишке ашырылат. Белгилүү археолог Андрей Астафьев билим башкармалыгы менен бирге археологиялык уюмдарды уюштуруу зарыл деп эсептейт. С Назарбаев школы к нам приезжали как раз. Бизге мектеп окуучулары байма-бай келип турушат. Алар 5 күндө бирге жумуш кылышып, казуу иштеринен эң сонун таасир алышат. Талаалык шарттарда өмүр сүрүү, эмгек кылуу бардык балдарга кызык. Это абсолютно всем детям, это очень интересно. Быйыл Маңғыстау облусуна 200 000дей саякатчы келген. Анын жарымы деңизге түшүп, кумдуу жээктерди эс алышкан. Ал эми 7 жылдан кийин Маңғыстау облусуна келе турган туристтердин саны 750 000ге жетет деген үмүт бар. Алдыдагы жылдары чоң кемелер менен Каспийде саякат кылууга мүмкүнчүлүк жаралат. Тарыхый акыл эсти калыптандыруу деген эмне? Ааламдашуу заманында аны өнүктүрүү канчалык деңгээлде маанилүү? Казакстандык жана чет өлкөлүк окумуштуулар, тарыхчылар, саясат жана маданият таануучулар Астанада жолугуп ушул теманын айланасында кеп козгошту. Серепчилердин ою боюнча дүйнөлүк тарыхты интерпретациялоодогу евро борбордуу көз караш кечээки маселе. Дүйнөдөгү башка мамлекеттер цивилизациянын өнүгүшүндөгү өз ролу тууралуу маалымдоого жөндөмдү. Мисалы, жылкы тукумун колго үйрөтүү сыяктуу адамзат өнүгүшүнө таасири мол болгон жараян бүгүнкү күнгө чейин жеткиликтүү деңгээлде бааланбай келе жатат дешет тарыхчылар. Буквально недавно Оксфордский университет издал своей серии книг по всемирной истории, издал две интересные. Жакында эле Оксфорд университети дүйнө тарыхы тууралуу китептер сериясын басып чыгарды. Ал жердеги эки кызыктуу эмгек Борбор Азиянын дүйнөлүк тарыхтагы ролуна жана Улуу жибек жолуна арналган. Ушул багытта президенттин макаласында орун алган ой толгоолор дүйнө тарыхына тиешелүү дискурска тийиштүү түрдө киргизилет деп ойлойм. Потому что посмотреть на историю и вот это вплетается в мировой дискурс по истории. Конференция алкагында улуттук тарыхтын чек аралары китеби тааныштырылды. Жамааттык монография тарых илиминин көз карандысыз Казакстандын мезгилиндеги өнүгүүсү тууралуу баяндайт. Астанада улуттук музейде домбура жана сыбызгы аспаптарында аткарылган күүлөрдүн жыйнагынын бет ачары өттү. Анын авторлору Мусайып Хусайын уулу жана Кабыкей Ахмер уулу. Алардын экспедиция жана изилдөөлөрүнүн аркасында Казакстандын бай музыкалык мурасы чогултулган. Аталган долбоорго Алтайдан Коптага чейинки аралыктагы ар кайсы аймактардагы тандалган күүлөр кирген. Бул эмгекти жарыкка чыгаруу үчүн 60 жыл кеткен. Жалпы бул жыйнакка 321 композиция кирген. Күйдө эки топко бөлөдү ғой, төкпөгү, чертпөгү деп. Сол чертпе күйдүн өзү. Күүлөрдү экиге бөлүп караса болот. Төкмө күү жана чертме күү. Чертме күү кенен аймактарда жайылган. Алар Монголия, Орусия, Алтай, Чыгыш жана Батыш Казакстанда жашаган казактардын арасында аткарылып келген. Бул жыйнак биздин эбегейсиз жумушубуз. Аталган эмгек 3 бөлүмдөн турат. Анын 2 бөлүмү Монголияда жашаган этникалык казактар аткарып жүргөн күүлөргө арналган. Эң белжемди бөлүгү сол Монголия казактарынын домбура күүлөрүн жасадык. Мамлекет башчысы Улуу Таланын 7 кыры аттуу макаласында байыртадан мурас катары жеткен руханий маданий мурастарды сактоого өзгөчө көңүл бурган. Аларды дыкаттык менен изилдеп, жаңыртып, келечек урпакка жеткирүү милдети турат.
Киевде Украинанын белгилүү сүрөтчүсү Наталья Мократчандын Улуу таланын уулдары аттуу жеке көргөзмөсү уюштурулду. Иш-чараны чыгармачыл адам Казакстандын эгемендүүлүк күнүнө арнаганын айтат. Көргөзмөгө казактын каада салттарынан кабар берген сүрөттөр коюлду. Киев көрүүчүлөрү биринчи жолу бүркүт учуру, домбура менен сулуу кыз, казак баатырлары, кыз куумай, эр таргын сыяктуу сүрөттөрдү көрүштү. И я пыталась изобразить лошадей, которые очень любят в Казахстане, как можно натуральнее, чтобы чувствовалось. Казакстан менен жылкы эгиз түшүнүк, ошондуктан жылкыны тартканда болушунча чын дилим менен тартууга аракет кылам. Эпос жана эпос ырларындагы баатыр келбети, эр таргын сүрөтүн бүткүл жан дүйнө менен тартып чыктым. Менин картиналарымда Казакстандын бай табияты, белгилеп айтканда тоо, таза аба, жашыл жайлоо жана жоогазын гүлдөрүнө өзгөчө орун берилди. И еще одна работа КСКУ, тоже она впервые сейчас представлена на этой выставке. Ошондой эле автордун жеке көргөзмөсүндө президент Нурсултан Назарбаевдин сүрөтчү тарткан портрети коюлду. Наталья Казакстанга тиешелүү ар бир сүрөттү чын жүрөктөн тартууга аракет кылат. Ал үчүн тарыхый эмгектерге таянам дейт ал. Өнөр таануучу жана маданият таануучу Валентина Магда сүрөтчүнүн эмгеги аркылуу Казакстандын байлыгына жакындай түштүм деп ой бөлүштү. Көргөзмөнү көрүүгө келген Валентинага айрыкча казак баатырларынын сүрөтү менен кыз куумай деп аталган картинасы өзгөчө жаккан. Поскольку я всегда очень интересуюсь историей и современным Казахстаном, я знаю КСКУ. Мени заманбап мамлекет жана Казакстандын байыркы тарыхы кызыктырат. Мисалы кыз куумай, бири-бирин жактырган эки жаш табияттын арасында бардык жакта жоогазын, абдан таасирдүү жана кооз, өзгөчө картина деп айтар элем. Тоолор менен өзгөчө кооз деңиз, асман тартылган. Дагы бир көңүл бура турган, мага жаккан сүрөт баатыр сүрөтү. Сүрөтчү ар бир бөлүкчөгө маани берет. Баатырдын сооту, аскер техникасынын ар бир элементи, жоон билеги жана бут кийимине чейин өтө жакшы тартылган. Элемент его военного снаряжения. Удивительным образом выписаны руки, его обувь. Украина сүрөтчүсү Казакстанга тиешелүү сүрөт тартууну мындан ары улантууну көздөп жатат. Казактын бай табиятынан башка сүрөтчү Астананын кооз имараттарын тартууну көздөдү. Главное было отобразить природу. Вот какая природа. Мен өз эмгектерим аркылуу табият, тоолор, аба, жашыл талааларды көрсөтүүгө аракет кылам. Өтө бай табият. Мага азыркы күнгө чейин пейзаждар менен фото сүрөттөр кызыктуу. Шаар пейзажында тартуу өнөрүм бар. Кийинки эмгегимди Казакстандын Астанадай кооз шаарына арнагым келет. Көздүн жоосун алган имарат, кызыктуу жана өтө заманбап шаардын көрүнүшү мага эргүү берерине ишенем. Астанада архитектуралык ансамбльдер бар. Интересно это все изобразить на холсте. Такой интересный город, новый, модернизированный. Чыгармачыл инсан өз эмгектеринде май жана акрилди көп колдонот. Казакстандын бай табияты, тарыхы жана боорукер адамдары мага күч-кубат берди, дейт Наталья. Жамбыл облусунда өлкө башчысы жана Улуу Тала мурасы аттуу көргөзмө ачылды. Ага музей фондунун 185тен ашуун баалуу экспонаты жана өлкө башчысынын байыркы Тараз музейин кыдырган кезде тартылган тарыхый фото сүрөттөрү коюлду. Көргөзмөдө Кытай менен соода саттыктын алкагында келген тыйындар менен буюмдар, карлук каганатынын тиричилик заттары көпчүлүктүн назарына сунушталды. Байыркы Тараз шаарынын казуу иштеринин алкагында табылган заттарды шаар тургундары 5 айынын 20-сына чейин көрө алышат. Интересом пользуются артефакты. Орто кылымдык суу түтүктөрү сыяктуу артефакттарга кызыгуу жогору. 1000 жыл мурда биздин шаарда сантехникалык система толугу менен иштеген. Көргөзмөдө чебердин мөөрү басылган коло куту да бар. Археологдор үчүн бул өтө сейрек кездешет. Кутуда чебердин аты Ахмат деп жазылган. Бул 11 кылымдын аягы, 12 кылымдын башына туура келет деген божомол бар. 11 начала 12 века. Казакстандын эң белгилүү камералык аспаптык ансамбльдеринин бири Forte Trio Кытай улуттук музыка холлунун сахнасында өнөр көрсөттү. Музыкалык кече Астананын 20 жылдыгына карай уюштурулду. Өнөрпоздор да бул кечеге дыкаттык менен даярданышкан. Бейжиңдеги программасында бароккодон жазга чейинки ар түрдүү стилдеги чыгармалар камтылды. Музыканттар казакстандык обончулардын чыгармалары менен элдик обондорду да аткарышты. Казакстанда гана эмес, чет өлкөдө да жогорку сый урматка ээ жамааттын өнөрүнө Бейжиң көрүүчүлөрү чын жүрөк
көптөн кол чабууларын тартуулашты. Астана Бейжин достук көпүрөсү деп аталган бул кечеден алган таасирим абдан өзгөчө. Дүйнөлүк классикадан жазга чейинки чыгармаларды уктук. Казакстандын өнөрпоздоруна таң калдым. Ушундай концерттер, маданий иш-чаралар элдердин достугун жогорулатат. Чыныгы достук көпүрө өнөр.